менен ирешкеним ушул бир 30 жылга жакын болуп калды. А дегенде ушул айкол чарбасында жетекчи болуп жүрдүм. Ошол кезде алгачкы болгон бир ареол деген бир атактуу жорго, анан замана деген бир гүлүк алып келип, ошондон баштап калдык. Анан ошон менен кызыгып отуруп, мен бул жылкы дегенде жылкы сүйүүчүлөр биз бири-бирибизди бул ооруп калыптыр деп коебуз да. Жылкы менен ооруп калды деген бир термин бар да. Ал кандай ошол бир жылкыны жакшы көрүп калгандан кийин кайра тартыш болбой калат. Ошон менен жашайсың, ошон менен баягы ой максатың болуп калат экен. Анан бул эми жылкыны ушу илешкеним 30 жыл болуп калды. Баягы бирден экиден жанагы союздун жылкы заводдору тарап аткан мезгилде 80-нчи конный заводдон ушул тажрыйбалуу менен кайным ветврач болуп ушул көп союздун ипподромдорун ат чаап жүрдү, ошол кеңеш берип калды. Ушундай тарап атат, бир тукумдар арзан экен, ушундан албайсызбы. Анан адегенде бир бий алып келип, анан улам улам толуктап отуруп, анан кийин баягы ферма айланды. Анан Элдияр деген уулум бар эле, ошол алгачкы ошол алып келген жылкыларды таптап багып, ошентип үйдө ошентип жүрдүк. Анан ал каза болуп калды. Анан ошонун атына анан Элдияр деп жылкы завод деп калдык. Эми 12-нчи жылы ошондой мамлекет тарабынан атайын өкмөттүн токтому менен жылкы завод деген макам берилди. Эми жылкы заводу болуш үчүн көп критерийге жооп бериш керек. А дегенде ушу жылкылардын генофондун составы, анан база деп коет, мына ливадасы, денниктери, жайыттары, мына испытанияга турган круктар, ушунун баарынан кадрлар ушундай болуш керек да. Анан айрыкча ушул кийинки мезгилде көрсөткөн көрсөткүчтөр болуш керек. Ошонун баарына жооп берип, ошондой талаптардын негизинде 12-нчи жылы завод болуп калдык. Эми азыр Казакстан, Кыргызстандагы ушул бир жорго боюнча адистешкен эң мыкты завод деп ушул биз айтып жүрүшөт да. Анткени жеңип алган байгелер, баягы бизден өсүп чыккан атактуу жылкылар ошолордун жыйынтыгында ошондой көрсөткүчкө ээ болуп жүрөбүз да. Барон, 4-нчи номерден барон, конезавод Элдияр ДК, Ысык-Көл областы, Топ району. Айтылуу барон азыр 9 жашта. Бул барон бир сапар кат ооруду. Петехиальная горячка деп коет. Мына сако бар эмеспи? Саконун оор түрү. Жана денеге бактерия тарап кеткенден кийин токсин бөлүп чыгат дагы, анан ошого аллергиялык реакция болуп, анан кечинде жакшы болчу, эртең менен эле баягы бүт дене бою шишип, тумшугу шишип, дем ала албай, көзү кызарып, мына буттарынын терилеринин баары эле шыпырылып түшүп калды, ар кайсы жеринин баары эле. Анан ошол китепти ачуунан кийин 10 күн эптеп дарылап отуруп араң калып калды. Ушул өзүнүн күчтүүлүгүнөн калып калды, организм күчтүүлүгүнөн аман калып калды. Аты Бурадар, бароннун баласы. Эми экстериери, мүнөзү ушу баронду окшош да абдан. Анан мындай жакшы ийгиликтерди берет го деп күтүп атабыз. Эми азыр биринчи чабышына даярдап атабыз. Эң биринчи чабышына, 1-майда ушул алып барсак деп атабыз. Эми кечирээк баштадык. Эми 1-чабышка түшкөнүн көрсөтөт. Анан 2 жаш кунан. Эми бизден мыкты чыккандардан абдан мына Палаш деген чыккан. Көп байге ошонун азыр мына бейлери, балдары ушул азыр тукум болуп бизде өндүрүштө турат. Мына бүгүн көрдүк, азыр мен көрсөтүп берейин. Баронун атасы 64 чабылып 54 жолу биринчи болду. Көчмөндөрдүн дүйнөлүк көчмөндөрдүн биринчи оюнунда чемпион болгон. Азыр эми балдары чуркап атышат. Эми бул барон өзүнчө бир уникалдуу айгыр да. Мына 3 жашынан баштап чоңдорду баягы өзүнөн улуу группага катышып чабылып келатат, ошонун баарын утуп жүрдү. Анан ошол эле мезгилде эми бул мындай бир сейрек болот да, өтө даже практикада жок келсе, бир мезгилде чабылып, анан ошол кайра тукум алып аттык бээге кошуп. Ошол мына 13-жылы 3-кө чыкты, ошондон бери карай жыл сайын ушул
белдерге кошулуп тукум алып келип атабыз. Ошол эле мезгилде чаап алып келип атат. Анан ортодо бир бутун кичине мертинтип алдык. Анан эми азыр 2 жыл болду, айыгып, мына быйыл ушул кайрадан чабышка түшкөн атат. Эми эң ыкчам Кыргызстандагы көрсөткүчтү ушул жылкы берди. Мына Россиядагы пасседлом деп коет, мына минип үстүндө 1600 метрге ушундай дистанция бар, ошого карата Россиянын рекорду 1600 метрде 2 мүнөт 9.4 секунд өткөн. Ал атайын ушул дорожканы түздөп даярдап, ошол дистанцияга атайын баягы бир канча мезгил даярдап, анан атайлап ушул бир өзү мындай сергек күчү кора элек кезде ушундай баягы атайын өткөрүлөт да. Ал эми барон Беловскийде 15-нчи жылы болуш керек. 9 километрге чабылып, ошол акыркы эле баягы эми 9 километрге оор дистанцияда. Ошону чарчап калган кезде ошол секундту баягы бир топ киши басып эметтик. Ошондо ошол российский рекорддон 2.5 секундка ошону жакшыртып койду. 2.07 секундда келди да. Демек абдан ыкчамдагы адамда дистанцияны дагы кармай билген, айгырлыгы да мыкты, мындай оор жумушту көтөрө билгендиги, мүнөзү бар жактан мындай төп келген жакшы айгыр болуп жүрөт. Ошону эми азыр буюрса тукумдарын алып атабыз. Жыл сайын жылкы сүйүүчүлөр сатып кетип атышат. Ага жакында эле бир ушул быйылкы сезондун эң мыкты чуркап жүргөн Маркиза деген кызын 2 жаш ошол жакында эле сатып ийдик. Эми ушундай баягы завод болгондон кийин албетте өндүрүштө кармап алардын тукумдарын да башка сүйүүчүлөргө биз сатып ошондой мүмкүнчүлүк берип турушубуз керек да. Эми азыр ошол малдын жана асылдуулугу боюнча көп ушул көңүл бурулбай келген, акыркы кезде эле ушул санына карашып эле. Анан эми азыр сапаты боюнча дагы абдан жакшы алгылыкты иштерди баштаган биздин фермерлерибиз бар. Мисалы жана меринос жүндүү койлорду өстүрүү боюнча дагы азыр алгылыкты иштер болуп атат, анткени бул жүнү дагы баалуу болуп атат. Бул Тоң районунун илгертен ушул жалаң меринос койлору өстүрүлүп келген. Азыр ушул багытта да иш алып барып атабыз. Топоз багуучуларыбыз абдан жакшы өнүгүп атат азыр. Жылкы баласын өстүргөндөр көбөйүп атат. Районубуз эми айыл чарба району биринчиден. Бул жерде мал чарбачылыгы абдан жакшы өнүккөн. Ушу акыркы кезде биздин районубузда малдын баардык түрү боюнча ушул саны өсүп атат. Бул мал өстүрүү боюнча бизде жакшы ыңгайлуу шарттар түзүлгөн. Мына жай ыгышы дебей мал ушул талаадан оттойт. Бул дагы ушул мал багуучуларга бир топ жеңилдиктерди алып келет. Ошондой эле биздин климаттык шарт, мына жайыттарыбыз абдан ушул кенен. Бизге бир ишкерлер келип кетти. Азыр мына Көлтөр айыл өкмөтүнө 9 булак айылында жерди бөлүп берип атабыз. Булар ушул азыркы баардык талаптарга жооп берген мал союучу жайды салабыз деп атат. Кудай буюрса бул курулуп калса биздин областтагы биринчи мал союучу жай болуп эсептелет да. Бул баардык азыркы хасптын талаптарына жооп берген мал союучу жай болуп атат. Анан ал ишкерлер менен биз тыгыз ишти баштадык. Ал эгер ушу мал союучу жайыбыз ишке кирип калса биз абдан жакшы бир ушу региондун өнүгүшүнө жакшы кадам таштаган болобуз. Мен мындай айтар элем да, көк бөрүгө жылкы тапташ үчүн кыска эле мүнөт талап кылат, көп эмгек талап кылбайт. Мына чоң олбурлуу күчтүү жылкыдан барып эле айгырды бели тандап алып эле анан 4-5 жылда ошол бир жакшы көк бөрүчү ат тапса болот. Мына бурки таскактуу породадагы таандык жорголорду анан чапма күлүктөрдү булардын студбук деп коет. Эми дүйнө боюнча бул жанагыдай компьютерде бар система кирип ар бир аттын ушул бурадардын
ene жагындагы, ата жагындагы бир канча муунга чейин ошол табаса болот да. Демек баягы ушул эле жылкы чыгыш үчүн Американын, Европанын, Россиянын, Кыргызстандын көптөгөн заводдорунун эмгегинин жыйынтыгы болуп эсептелет да. Ошол заводдордо бир канча кылымдан бери келаткан эмгек. Ошол багытта, ошол ыкчамдыгы, ошол жылкылардын баягы бүгүнкү күн талабына ылайык кылып чыгарышта көптөгөн адистердин, чабандастардын, тренерлердин иштеринин жыйынтыгы болуп эсептелет да. Бул татаал жумуш, убакыт талап кылган, билим талап кылган, керек болсо интуиция, талант талап кыла турган мындай бир өтө мындай бир тонкий деп коебуз го, ошондой. Жайрак келдин го? Өтүн эмен отуп калды да каяк. Болгон ошо болуп калдыбы? Отура чыгып турбу, э? Сен кимди болду Алтынбек? Мында кармаганда расмий чыгып отурат. Дыханеси жакшы экен, э? Мен биринчи болот болчу мен. Бул эле болот да. Жакшы болот эмес, э? Тартылган жок па? Көрсөтөм. 221. Ооба. Я. Ооба. Сен кимди болду? Жакшы эле. Тартылган жок па? 221 ошондой болуп калды. 221. Таптоодо тургандардан бир 16-17 жылкы бар. Айгылар, бышлар, кунандар. Булар жыл ичинде бир 20-25 жолу чабыш катышабыз. Казакстанга чейин кетебизге да, Кыргызстанда болгон чабыштын баарына барабыз. Эми ошонун ичинде сыноодон өтүп турушат да. Анан баягы жакшы көрсөткөндөрдү заводдо өндүрүшкө алып калабыз. Эми бул тренинг болсо күн сайын болот. Эми өзүнүн циклы бар. Жыл ичинде өзүнчө цикл бар, сезон ичинде бар, ай ичинде жумалык циклдар. Анан күнү калбай сөзсүз баягы таптоодо күндө калбайт да, күнүгө. Эми бир күнү жөн бастырышат, бир күнү тоого барып келебиз, бир күнү көлгө барып келебиз. Бир күнү мына бүгүнкүдөй ушул кругта баягы ыкчамдыкка жараша өзүнүн дистанциялары бар, ошондон өткөрүп турабыз да. Анан мындай даярдыктын өзүнүн баягы ыкмалары болот да, ошонун баарын пайдаланып турабыз. Эми жорго боюнча бүт Казакстан, Кыргызстан ушу бизди билет. Бул менимче алдыңкы ушул завод болуп келатабыз. Жалпылап ушул көп жылдык мөөнөттөн берки ийгилик деп айтканда биз ушул чөлкөмдө Орто Азия деп коелу, ушул алдыңкы жорго боюнча ферма болуп эсептейбиз да. Бир жылда бир 20-30га чейин чабышка катышсак, ошондо жеңүүчү бир эле болот да. Анан ошондо жеңиш үчүн баягы изденип, талыкпай, улам жолдорун издеп, балдарды такшалтып, аттарды ушул селекциясын жакшыртып, тоюп берүүсүн жакшыртып, технологиялык өндүрүштү жакшыртып турмайынча биз артта калып калабыз. Анткени бул өзү ушунчалык баягы деңгээли абдан ыкчам өсүп баратат. Сүйүүчүлөр көп. Мына улуттук каада салттардын өсүшү, элдин кызыгуусу. Эми Кудайга шүгүр, мына элдин дагы материалдык жактан жакшырышын бир көрсөткүчү. Анткени ушул жылкы күтүш деген оңой эмес, көп каражат талап кылат. Бирок ошого карабастан элибизде Кудайга шүгүр ушул ат беги деп коебуз да, ат бегилер, ошондой жигиттер ат таптаган, ушул салтты улантканы абдан көбөйүп келатканы бизди сүйүндүрөт да. Эми эл аралык деңгээлге чыга башташты. Мындай бул менимче бүгүнкү күндөн дагы эртеңки күндө өсө турган тармак деп эсептейм.
Анан көрсөткөн көрсөткүчүндө. Эми мен бир эле мисал айтайын. Мына барон деп жүрбөйбүз. Баронду ушул тай кезинде 4000 долларга албай коюшкан. Анан 1,5 жашында ошол жерде фестиваль болуп, чабыш болуп, анан үйрөтүп, жоргосун көрсөттүк. Анан ошол менен катар башка жылдар көрсөттүк, 6000 деп албай коюшкан. Анан 2 жаштан баштап абдан катуу чыкты. 2 жашында айрым күндөрдө бир күндө 2 чабышка түшүп, өкөнтүн уткан күндөр болду. Мисалы үчүн 1600 метрге өзүнөн улуу 4 жаш, 5 жаш Россиядан келген айгыларды утуп, андан кийин өз жашы менен кайра ошол эле күнү кунанга салып ушундай уткандар болду. Анан 3 жашында чоң жоргонун баарын утту да. Анан ошол кезде 2 жашында мен агама мингиздим, 60 жылдыкка деп ошол баягы белек кылып мингизип койдук, ошол кишинин менчиги азыр. Анан 100,000 көтөрүп келишти, Казакстандан багам бербей койду. Мисалы үчүн айтам да, ушул көрсөткүчкө жараша жылкынын баягы жыйынтыгына жараша, өзүнүн жөндөмүнө жараша баягы баасы ошого жараша түзүлөт да. Эми дүйнөдө мисалы үчүн 200 миллионго сатылган аттар бар. Европанын чемпиону болуп, мына Аравияда Альмактум деген бир туугандар ушул эң кымбат мыкты заводдун ээси болуп эсептелет. Галилео деген айгырды мисалы үчүн 200 миллион долларга алышкан да. Бул баягы аттын айрыкча бир өзгөчө көрсөткөн аттардын баасы кескин көтөрүлүп кетет. Эми азыр баронду сатпай атабыз, анткени биз дагы иштетип чабал деген оюбуз бар. Экинчиден аны баягы 15 жыл өндүрүш айрылып калмаш керек да. Ошол жагы менен бизге кымбат да, себеби муну тукумдар мыкты чыгып атат. Абдан дистанция кармай билген, ошол эле мезгилде өтө ыкчам жүрөт. Анан мындай жашоо жөндөмдүүлүгү да абдан мыкты айыр болуп чыкты. Эми барон дем азыр ушул казак кыргыз чөлкөмүндө ат чабышып жүрөбүз. Менимче баары тааныйт да. Барон өзүбүздөн туулган. Энесин илгерки 80-нчи конный заводдон сатып келген. Атасында кийин ушул ошол жактан чыккан негизи. Кыргызстандагы Учкоз деп койчу, Сокулуктагы конный заводдон чыккан. Эми ал кезде заводдордун баарын союз ушул кадрлар менен айгылларды методикалык жактан тоютуна чейин ушул баары жактан союз тейлеп турчу да. Анан ошол кезде баягы Кыргызстанга ошол таскактуу жылкылардын мыкты тукумдар келген. Америкалык стандарт бред породасынан бейлер келген. Ошолордун завод кийин тарап кетти. Баары эле ошол кезде улам бирден алып келип, анан башы чогултуп алып бир 2-3 бээ, анан ушул айгырдан баштап анан жүрүп отуруп, анан баягы заводдун деңгээлине чыктык да. Кел кармай, кел тат. Мына жерде Бурхан деген 4 жаш айгырыбыз бар. Жакында эле Акталада биринчи орунду алды. 3 жашында байгелүү 3-үчүнчү орунду алып жүрдү. Эми быйыл мындай убагы келип толуп, анан эми 5 жаш кеп деп жеткирип алсак, бир өзү мындай дистанцияны мыкты кармаган, алыска ушул бир чуркап талбагандай жакшы касиети бар. Бул өзү барондун энеси боюнча иниси болот. Экөөнүн энеси Бета. Эми быйыл 4 жаштан мындай переходный убакыт. Быйыл бир 3-4 жолу катышсак, андан кийинки негизи ушу 5 жаштан баштап жылкы толот, күчүнө кире баштайт. Ошондон баштап бир жакшы мындай боец деп айталык, мындай болуп берет деген үмүттө турабыз да. Бул конкуренция жылдан жылга күчөп атпайбы? Азыр чабыштарда жеңиш өтө кыйын болуп калды. Анткени жылкылардын составы, сапаттык, тукумдук составы, саяпкерлердин билермандыгы, базалардын өсүшү, ушул сыяктуу баягы көп мындай бир жылыштар болуп атпайбы? Эми ушул абдан оор конкуренциянын шартында жеңишке жетиш үчүн мен ушул 4 нерсе айткым келет да. Мыкты тукум болбосо жеңиш абдан кыйын. Анткени ушул жылкыларды
tandap, jarışka salap, taptoorun astında söz enelik jağında, atasılık jağındagı tetetige bir kança muunga çeyin izindep, oşonun kanday sınaktardan kanday ötkön, emne körsötüş bergen dep, ушундай баягы тукум жагы, генофонд жагын тандаш керек да, биринчи. Экинчи орунда маселе болуп, бул багыш маселеси. Эми мына багышка тойттандыруу, күтүү, мына ошол жайлар кандай болуш керек? Алардын баш шарттары, ливадалар, мына жылуу денниктер, алардын ушул шартка жооп бериши, зоо гигиеналык талаптарга жооп бере турган бир канча критерийге жооп бериш керек да. Ошонун ичинде айрыкча тойттандыруу маселеси болуп эсептелет да. Эми тойттандыруу бул өзү жалпы принциптер да бар, бирок саяпкерлердин ар кимдин өзүнүн бир билген ыкмалары болот. Алар баягы айтылбаган сырлары болот. Эми абдан полноценный кормление деп коет да, орусча айтканда. Бул витаминдерден, микроэлементтерден баштап, ошол тойттун ичинде керектүү жанагы протеин, белок, ушундай углеводдун баарын жетишерлик шартта бериш керек да. Эми булардан тойтту эч качан аябаш керек, анткени аяп койсо потенциал ачылбай калат. Ошон үчүн баягы мүмкүн болушунча ар кандай түрлүү азыркы соодада мына Европадан белгилеп ушундай бир комплекс витаминдер, ар кандай жакшы бир кошумча тойтка бере турган препараттар көп чыкты. Булардан такай пайдаланыш керек да. Үчүнчү маселеси бул саяпкердин, тренердин аракети. Эми канчалык саяпкер болсо өзүнүн ыкмасы болот. Ошол мезгилде жалпы баягы эрежелер болот. Бирок ар бир саяпкердин өзүнүн бир купуя сырлары болот да. Ошол ким канчалык ошол абдан тонкий нерсени өздөштүрүп, бир тажрыйба топтоп, артыкчылыгы менен пайдаланган тренердин жылыклары чыга баштайт да. Анан акыркысы ушул мына бүгүн атты чабышка коюп атабыз. Тукуму да жакшы, багылышы жакшы, саяпкердин методикасы туура болду. Бүгүн ушул ута турган жылкыны кээде чабандестин туура эмес чапкандан утулуп калган фактылар көп болот да. Демек акыркы ушул фактор бул чабандестин тажрыйбасы, анын билгичтиги, өзүнүн атынын канча мүмкүнчүлүгү бар, кай жерден баягы бросок бериш керек, канчага чыдайт, ошол эле мезгилде жарышып аткан өзүнүн баягы конкуренттеринин акыбалын кошо чапарат билип, дистанцияны билип ушундай чаппаса жеңишке жетиш өтө кыйын. Ушул төрт маселе качан гана бир жерден чыкканда ошондо жеңишке ээ болобуз.